Бирөө эртең менен жана кечинде "Разиту биллахи роббан ва бил ислами динан ва би Мухаммадин набийян" деп айта турган болсо, эртең менен кеч үч жолудан, илла кана хаккан алаллахи ан юрдияху яумал кыяма, кыямат күнүндө Кудай Таалам ушул пендесин ыраазы кылуу Кудайга важип болуп калат. Эми Кудайга эч нерсе важип болбойт, бирок Кудай Таала бизди сүйүндүрүп, мен сени сүйүндүрөм, ыраазы кылам деп айтып атат да. Ошон үчүн эртең менен кечинде ушул зикирди канча иреттен? Үч ирет адат кылып алыш керек. Айтабыз: Разиту биллахи роббан ва бил ислами динан ва би Мухаммадин набийян. Муну пайгамбар айткан үчүн өзүнө салават айткан жери жок. Биз эстүү кишилер айтканда салават кошуп айтабыз. Мен хадистин текстин бузбаш үчүн салават жок айттым, а бирок өзү айтканда "ва би Мухаммадин саллаллаху алейхи вассалама набиян" деп айтабыз. Түшүнүктүү, урматтуу бир тууган? Анткени хадистин текстинде салават айтылбаган үчүн мен айтпай айттым, бирок биз өзүбүз зикир кылып кошуп атканда салават кошуп айтсак, дагы бир сүннөттүн сообун кошуп алабыз, иншалла. Демек, "ва би Мухаммадин саллаллаху алейхи вассалама набиян" деп айтабыз.